Урматтуу замандаштар, амансыздарбы? Метро Крыловскийде жерде бир төрт ГЭЦ бар экен. Бир төрт механика издегендерге дагы бар, бир төрт автомат коробка арзан издегендерге дагы бар, кымбатыраагы тазаларын издегендерге дагы машиналар бар, туугандар. Мынакей, бул машинанын баасы 500 дедиңизби? 500дөн бир төрт автомат коробка, таптаза, башка областтан алып келиптир да. Автомат коробка, төртөө тең электро көтөргүчтөр. Пиканто 350 000 дейт. Пиканто 350 000, бир бир автомат коробка. Бул дагычы, бул дагы таза машина, бир хозяин минилген дейт. Баардыгы родной краска дейт, бир эле бир жери деталь жанагы капот өзүнчө алмашылган дейт. Пробегтери 200, 200 ошондой экен да. Булардын аккумулятору отуруп калыптыр, ошого мен жанагы кыла албадым, туугандарым. Мен номерин коюп койдум, чалып, байланышып, сүйлөшүп дегендей. Могу 440 дедиңизби? Бул менен наркы эко 440. Бул автомат, анан наркы механика. Бул 440 автомат, бул механика дейт. Машиналардын абалдары жакшы. Кышкы дөңгөлөктөрдө поддронниги бар дагы бар экен, андроид монитору баары бар экен дегендей. Келип, көрүп, сүйлөшүп, баалашып алыңыздар, группалар менен таратып коюңуздар, тууган. Анан мен «Кыргыз Авто» деп канал ачканмын, телеграмы дагы бар, ютубу дагы бар. Бекер тартам машиналерди, полный бекер тартам, туугандарым, бекер. Андыктан чалып байланышыңыздар, бекер элге чагылдырып беребиз. Рекламалар боюнча дагы байланышсаңыздар болот. Телеграм, инстаграм, тикток десеңиздер, тиктокко чейин бар да бизде, полный комплект. Сүйлөшөбүз десеңиздер, комплект барып тартып беребиз. Машиналарга чалыңыздар, номериңизди коюп койдум, шеф. Бүгүн 3-январь.